Саламатсыңарбы урматтуу жалпыга маалымда каражаттардын өкүлдөрү жана журналисттер. Өзүңүздөргө маалым болгондой 6 декабрь күнү ушул жерден декада башталгандыгы боюнча дагы сиздер менен жүз көрүшүп маалымат бөлүшкөн болчук. 6 декабрда башталган декада 15 декабрда аяктап 16 декабрды кошу менен бир күн кошуп өткөздүк. Республиканын аймагы боюнча негизден декаданын максаты бул халктын укуктук сабатсыздыгын жоюу, укуктук аң сезимди, укуктук маалыматтуулукту жогорулатуу, адам укуктарынын эркиндиктерине жетүүдө, соттук адилеттүүлүгүнө жетүүдөгү аракеттерди көрүүдөгү аларга салымдарды кошуу болчу. Негизинен эле халктын аяр катмарына, ошондой эле балдарды, аялдардын укуктарын коргоо боюнча дагы атайын адистештирилген адвокаттардын катышуусу менен юстиция башкармалыгынын кызматкерлери, министрдин орун басарлары дагы ордуларына чыгуу менен жарандарды кабыл алуулар менен кеңештерди берүү менен иш пландарга ылайык жүргүздү. Министрликтин сырткары, министрликтин алдындагы кызматтар, аймактык башкармалыктар, мамлекеттик нотариустар акысыз кеңеш берүү борборлору, 34 кеңеш берүү борборлору, жогорку окуу жайлар, адвокатура жана адвокаттардын катышуусу менен өтүп, кеңири мына сиздердин жардамыңыздар менен жалпыга маалымдоо каражаттарынын өкүлдөрү менен күн сайын аймакта болгон аймактык жалпыга маалымдоо каражаттарды чагылдыруу менен республикалык жалпыга маалымдоо каражаттардын чагылдыруусу менен күнүмдүк иштерди көрсөтүү менен алек болуп аттык. Негизинен жалпысынан 6579 жаранга укуктук акысыз жардам берилди. Алардын ичинен 477 жаранга адвокат дайындалып берди. Мамлекет кепилдеген юридикалык жардам боюнчачы. Негизинен эң көп кайрылган аймак бул Ош шаары жана Ош областы болуп көрсөтүлдү. Бул жерде аялдар менен эркектердин кайрылгандардын саны көрсөткүчү дээрлик бирдей, 50%-га 50% болду. Эң негизинен бизге көп кайрылгандардын ичинен бул 2624 бул жумушсуздардын кайрылгандары болду. Жумуш статусун жумушсуз деп көрсөткөндөр, бул статустарын көрсөтүү дагы алардын өз эрки, бирок ошол сурамжылоо иретинде көрсөтүлгөн болду. Ал эми адвокаттарды дайындоо боюнча, кылмыш иштери боюнча 324 адвокат дайындалган, мамлекет кепилдеген юридикалык жардамдын алкагы да ошол мыйзам менен. Жарандык иштер боюнча 153 адвокат дайындалган, эң көбү бул Бишкек шаарында болгон. Ал эми биз декаданын алкагында дагы кайсыл региондо кайсыл суроолор менен көп кайрылат деген дагы бир маалыматтардын бөлүмчөсүн тактап чыкканыбызда, бул жерде эң көбү Бишкек шаарында бул мурас укугу, мурас күбөлүгүн алуу, мүлктү бөлүү, кыймылдуу жана кыймылсыз мүлктөргө болгон укуктарды каттоо боюнча же аларды өткөзүп берүү боюнча кайрылат экен. Ал эми калган областтарга мен жалпы эле айтсам, аймактарда айылдарда жашагандарга бул биринчиден жер маселелери, жерге укук болгон укуктарды каттоо жана мурас укуктары жана жөлөк пулдарды алуу жана башка төлөмдөргө, мамлекет тарабынан берилүүчү төлөмдөргө жана жеңилдиктерге жетүү боюнча суроолор болуп келген. Анда эмесе мен кыскача маалымат ушул. Биздин коллегалар да азыр так саны боюнча дагы кайрылуулар боюнча да өз-өзүнчө токтолуп кетсе азыр. Саламатсыздарбы, урматтуу журналисттер. Бүгүн биз ушул 10 күндүк декаданын жыйынтыгы боюнча кыскача маалымат айтып кеткенге уруксат бериңиздер. Мен кайталанбайм, бирок ошол берилген жалпы юридикалык жардамдын саны боюнча тактап облус боюнча дагы тагыраак маалымат берип кеткенге уруксат этиңиздер. Мына биздин министрдин орун басары айтып кеткендей, жалпысынан 6579 жараныбызга ушул декаданын алкагында юридикалык жардам берилди. Анын ичинен Бишкек, Чүй облустары боюнча 1,5
миңден ашык жарандарга жардам берилди. Ош шаар Ош облусу боюнча 2000ден ашык жарандарга акысыз юридикалык жардам берилди. Жалал Абад боюнча 1200 жарандарга юридикалык жардам берилсе, Талас облусу боюнча 640, Ысык көл боюнча 304, Нарын облусу боюнча 490, Баткен облусу боюнча 250дөй жараныбызга жардам берилди. Анын ичинен эркектерге 3123 жаранга, ал эми аял кишилерге болсо 3456 жарандарга. Анын ичинде 20 жашка жете элек жарандарыбыз 256 жаранга жардам берилди. 20 жаштан 35 жашка чейин жарандарыбыз 1944 жаран санды түздү. Ал эми 36 жаштан 60 жашка чейин жарандарыбыз болсо 3179 жаранга жардам берилди. 60тан өдө улгайган биздин жарандарыбызга 1200 жарандарга юридикалык жардам берилди. Анын ичинен социалдык статус боюнча айта кете турган болсок, аз камсыздуулуу үй бүлөлөргө 1309 жарандарга, пенсионерлерге 1432, жумушу жок жарандарыбызга 2624, ал эми жумушта иштеп аткан жарандарыбызга болсо 1137, жашы жете элек биздин балдарыбызга 45 балага, ал эми ушул инвалидности бар жарандарыбызга 32 жарандарга ушундай юридикалык жардам берилди. Ал эми ушул жалпы облустар боюнча кайсы суроолор боюнча көбүнчөрөөк кайрылган жөнүндө тактап айта кете турган болсок, Бишкек шаары боюнча жана Орозбек Кадырбекович айтып кеткендей, көбүнчө ушул мурас маселеси боюнча көбүнчө суроолор болду. Ал эми ушул мүлк маселеси боюнча, кыймылсыз мүлктөр маселеси боюнча дагы Бишкек шаары боюнча болду. Чүй облусу боюнча ушул жер маселеси, жерди каттоо, ошого байланыштуу суроолор болду. Жана ушул алименттик жана ушул үй бүлөлүк маселелер боюнча болду Чүй облусу боюнча. Ош боюнча дагы ушул мурас маселеси көбүнчө болду. Жана ушул мүлктү бөлүштүрүү маселеси боюнча дагы көбүнчө Ош облусу боюнча суроо түштү. Жалал Абад облусу боюнча алсак, ушул кыймыл мүлктөр боюнча, ушул жанакы купля продажа деп коебуз, ушул карызкорлордун карызын алуу маселелери боюнча көбүнчө суроолор болду. Жана Жалал Абад боюнча дагы ушул мурас маселеси көбүнчө ушул кайрылышкан. Ысык көл боюнча дагы ушул жер маселеси, кыймылсыз мүлк маселеси боюнча жана ушул мурас маселеси. Нарын облусу боюнча дагы ушул көбүнчө үй бүлөлүк маселелер боюнча көбүнчө суроолор болду. Жана ошол эле мурас маселеси боюнча дагы суроолор көп болду. Баткен облусу боюнча эң негизгиси мен айтып кетейин, ушул жер маселеси боюнча дагы көп маселелер бизге кайрылышты. Жана ушул кыймылсыз мүлктөр боюнча дагы маселелер, жана ошол мурас маселеси дагы суроолор болду. Жана Талас облусу боюнча көбүнчө ушул үй бүлөлүк маселелер жана ушул юридикалык жактарды каттоодон баш тартуу боюнча маселелер, ушул юридикалык жактар боюнча маселелер дагы көп болду. Эми жалпысынан айтканда, мына айтып кетиш керек, биздин ушул декаданын алкагында эң негизгиси ушул мурас маселеси менен ушул жер маселеси жана үй бүлөлүк маселелер басымдык кылып ушул жарандарыбыз кайрылды. Биз колдон келишинче ушул биздин юристтер, адвокаттар ушул жарандарыбызга тийиштүү юридикалык жардам бергенге мындай жетиштик. Адан сырткары айтып кетиш керек, ушул юридикалык жардамдын алкагында биз бир топ ушул укуктук агартуу багытында дагы бир топ иш-чаралар жүргүздүк. Бул негизинен ушул студенттердин арасында ушул республика боюнча ушул юридикалык факультетте окуган студенттердин арасында биз мамлекет кепилдеген юридикалык жардам боюнча квиз игра жүргүздүк. Ага ушул 500дөн ашык биздин студенттер катышып, ал багытта дагы бир топ жакшы иштерди жүргүздүк. Адан сырткары ушул биз башка мекемелерде, ушул мектептерде дагы тийиштүү лекцияларды өткөрдүк.
Адан сырткары жерлерде биздин кызматкерлер ушул эл менен жолугушуп, эл менен ушул юридикалык маселелер боюнча, укуктук маселе боюнча, мыйзамдар боюнча да тийиштүү түшүндүрүү иштер жүргүзүлдү. Эми жалпысынан айтып кеткенде, быйыл буюрса декадабыз өтө жакшы мындай деңгээлде өттү. Мен ойлойм, бул декадан да мындан ары дагы улантырып, бир эле ушул декабрь айында ушул эл аралык адамдар укугуна байланыштуу күнгө карата эмес, башка бир ушул жылдын акцияларды дагы, ушул башка бир күндөрдү дагы ушундай декадаларды өткөргөнү пландаштырып атабыз буюрса. Ал эми жана мен кайталап кетейин, биз азыркы учурда 34 акысыз юридикалык жардам республика боюнча ушул министрлик юстиция министринин астында түзүлгөн биздин борборлор иштеп жатат. Ушул декада аяктагандан кийин да гана алар ушул жыл сайын, күн сайын саат 9-дан 4-кө чейин биздин жарандарыбызды кабыл алып, тийиштүү юридикалык жардам берүүгө мындай шарт түзүп берип атабыз. Дагы ушул декаданын алкагында айта кете турган сөз болсо, мен айтып кетейин, ушул декаданын алкагында жалпы эле ушул жөн эле консультация менен чектелбей, биз ушул кайрылган жарандарыбыз дагы мүмкүнчүлүк болсо, ушул адвокат менен дагы камсыз кылып берүүгө жетиштик. Азыркы учурда бир топ биздин адвокаттар ушул биздин жаран көйгөй маселелерин чечүү боюнча да иш алып барып атат. Андан сырткары ушул консультация алкагында биз так даана бир топ жарандарыбызга ушул маселесин чечип бергенге дагы мындай бир жардам берип, өзүнүн маселесин чечип алышты буюрса. Мен ойлойм, бул негизги биз иш чарабыз жалпысынан ушул мамлекет кепилдеген юридикалык жардам системасы жөнүндө жалпы элибизге жайылтуу. Ушул биздин жарандарыбыз ушундай мамлекет тарабынан акысыз юридикалык жардам берилер экендиги жөнүндө ушундай маалымат жеткирүү болгон. Мен ойлойм, бул жакшы, силердин колдооңордор менен дагы буюрса ушундай жакшы жыйынтыкка жетиштик. Чоң рахмат. Уважаемые журналисты, я бы хотел вкратце остановиться более подробно на вещах касательно предоставления консультационно-правовой помощи в рамках декады, проводимой Министерством юстиции. Если обратиться непосредственно к статистике, из общего количества оказанной консультационно-правовой помощи 6579 консультаций, более 1500 консультаций было оказано по городу Бишкек и Чуйской области. По городу Ош и Орской области было оказано более чем 2000 гражданам консультационная помощь. По Джалабадской области более чем 1200 граждан получили консультационную помощь. В Талайской области 640, в Исыкульской области более 400 граждан. В Нарынской области более 490, почти 500 граждан получили бесплатную консультацию. В Баткенской области более чем 250 граждан мы успели предоставить бесплатную консультационно-правовую помощь. Из них мужчины составили 1123, женщины 3456, в том числе по возрасту, если мы будем говорить, до 20 лет 256 граждан, от 20 до 35 лет это 1944 граждан, от 36 до 60 лет это 3197 граждан получили, и свыше 60 лет гражданам получили 1200 консультаций, предоставлено 1200 консультаций. Если говорить по социальному статусу, из них малоимущие составили 1309 граждан, пенсионеры 1432, занятые люди 1137, безработные 2624 и наши несовершеннолетние дети 45 и лица с инвалидностью 32 граждана получили бесплатную консультационно-правовую помощь. Если непосредственно обратиться к статистике касательно вопросов, которые были заданы непосредственно в рамках этой декады нашими гражданами, то, может, если подразделить по областям, то у нас появляется следующая картина. По городу Бишкек больше всего были обращения
связанные с наследством, это завещание, выделение доли из наследства, оформление наследства и так далее. Второй по значимости вопросов, которые были заданы нашими гражданами, это право собственности на движимое и недвижимое имущество. Это касательно взыскания долгов, купли-продажи и так далее. Да? По Чуйской области больше всего вопросов было задано по вопросам земельного права, касательно оформления документов на земельный участок, вопросы предоставления и так далее. И второй по значимому вопрос связанный с заключением или расторжением брака. Это вот у нас по Чуйской области. По Орской области также много вопросов было касательно наследства. И второй по значимости вопрос, это вопрос, связанный с разделением имущества. По Джалабадской области на первом месте стоят вопросы касательно права собственности на движимое и недвижимое имущество. Ну и второе, это вопросы касательно наследства. По Искульской области, опять-таки, значимый вопрос, это вопрос, связанный с наследством. И второе, право собственности движимое на недвижимое имущество. По Нарынской области также наследство и вопросы семейного права. По Баткенской области вопросы земельного права, вопросы права на движимое и недвижимое имущество, а также вопрос, связанный с наследством. И по Таласской области, вот как ни странно, вопросы, связаны с регистрацией юридических лиц, с перерегистрацией, прекращением передачи права собственности этих юридических лиц, и вопрос, связанный с заключением, расторжением брака. Ну, анализ показывает, что в рамках этой декады больше всего наши граждане обращались именно по вопросам касательно наследства. Да, поэтому мы, конечно, по итогам этой декады сделаем определенные для себя выводы. Возможно, мы усилим работу именно в части обеспечения граждан непосредственно правовой информации касательно наследования. Безусловно, мы должны провести соответствующие обучение и повышение квалификации наших юристов, которые непосредственно занимаются вопросами наследства. Безусловно, очень остро стоит вопрос касательно вопроса земельного права, ну и, конечно, вопроса семейного права. Мы предполагаем, что по итогам этой декады в этом направлении мы работу, безусловно, усилим. И надо отметить следующее, что несмотря на вот эту 10-дневную декаду, мы будем продолжать оказывать юридическую помощь. Вы знаете, в рамках системы ГГЮП при Министерстве юстиции были созданы 34 центра бесплатной юридической помощи. Они будут ежедневно с 9 до 4 вечера принимать граждан и предоставлять юридическую помощь. Очень важно здесь отметить, что в рамках декады мы ограничились не только предоставлением консультаций, но и тем, что мы в рамках оказанной этой помощи нуждающимся нашим гражданам обеспечили их непосредственно услугами адвоката, которые в рамках гражданского, административного либо уголовного судопроизводства начали представлять интересы и законные интересы этих граждан. И в настоящее время эта работа продолжается. Ну, в заключение я бы хотел отметить следующее, что основная задача этой декады заключалась в том, чтобы мы хотели проинформировать наших граждан о наличии в нашей стране системы бесплатной юридической помощи, что граждане имеют право получить эту помощь абсолютно бесплатно за счет государства. И в установленных законодательством случаях государство также может бесплатно обеспечить услугами адвоката в соответствующих гражданских, административных или уголовных делах. Ну, у меня все. Если будут вопросы, я готов ответить. Спасибо. Начальник Чуйского управления юстиции Кашемир Аварович сейчас расскажет по мероприятиям, которые были проведены в Чуйской области. Будет короткий этот информация. Особенностью проведения декады
в оказании бесплатной юридической помощи по Чуйской области было то, что согласно плану, утвержденного Министерством юстиции, на процедурах проведения этой декады должны были участвовать руководство министра во главе с министром Аязом Баетовым. К сожалению, из-за плотного графика сам министр не смог участвовать в проведении данной декады. Но по Чуйской области, значит, в 4 регионах были проведены консультации с участием руководства министра. В частности, 8 декабря 2021 года с участием заместителя министра юстиции Сманалиева Канатбек Манохача была проведена консультация, он провел консультации в Центре бесплатной юридической помощи Джаильского района. 9 декабря уже заместитель министра юстиции Асхарова Зарема Аликовна провела консультации в Схватинском районе. И 13 декабря и уже с участием заместителя министра юстиции Сыдыкова Розбека Кадырбековича были проведены консультации с гражданами Центра юридической бесплатной помощи в Соколовском районе и в Тохмок-Чуйском районе уже 16 декабря. В этой декаде, конечно, участвовали работники нашего управления, Чуйбишкекского управления, в частности, заместитель наш, значит, заместитель начальника, участием прошло, значит, Сламкулова Медаря Миргазиевича, главного специалиста Шакирова Мельбека. И, конечно, я тоже принимал участие в проведении бесплатной юридической помощи. Цель данных, уже сказали, цель проведения данной декады – это пропаганда деятельности этих центров. Они действуют постоянно. Мы хотим, чтобы граждане знали об этом, приходили в любое время, обращались и могли получить квалифицированную, бесплатную юридическую помощь. Спасибо за внимание. Чөйрөндө өткөзүлгөн ушул декаданын өзгөчөлүгү бул декадага юстиция министрлигинин башчылары катышыш керек эле план боюнчачы. Аяз Баетов министр баш болуп. Тилек каршы жанагы анын график, жумуш графиги мындай убакыт бербей ал катыша албай калды. Бирок ошо менен кара ошо юстициянын министрдин орун басарлары жана катышты бул эмгегечи. 8 декабрда юстициянын орун басары Канатбек Манохачманалиев катышты. Жайыл районунда 8 декабрда Зарема Аскарова катышып берди. Сыгат районунда 13 декабрда Орозбек Кадырбек Сыдыков, министрдин орун басары. Ошол эле киши 16 декабрда Чуй-Бишкек, Токмок жана Чуй районунда граждандарды акысыз кабыл алып, консультация берип. Мен бир эме айтып кетейин, элдер аябай ыраазы болушту. Биз айтем, бул адамдардын Бишкекке каражат коргоо жиберип, жол убакытта сарп кылып, Бишкекке келбей, ушу кишилер бизге келип, ушул жерден биздин арыз муунубузду угуп, муктаждыгыбызды билип, керектүү багы кеңештерин бергенине аябай ыраазы болушту. Бул бир жактан министрликтин ишин пропаганда болуп, экинчи жактан ошол жанагы борборлорду, жана иштеген борборлорду, ушундай борборлор бар экенин келип, акысыз жардам алып турасыңар дегенге аябай ыраазы болуп да. Эми өзүңөр билесиңер, бул адвокаттык азыр жардам аябай кымбат. Адвокаттар тажрыйбалуу адвокаттар аябай өзүнүн кызматына аябай чоң акча алышат. Эми мындан ары да бул борборлор иштей берет. Ошо биз граждандарга айтып кетет элек, келип ошол борборлордон акысыз юридикалык жардам берүү борборлордон консультация алып турса болот. Рахмат. Эми ал жерде билесиздер, консультация кылып атканда сразу чечилбейт да. Биз баягы жолдорун көрсөтөбүз. Туура соткобу же башка мекемеби туура арыздарын, кайсы документтери жетпей атат, кайсы документтер жок. Юридикалык жолдордун баардыгын баягы
деп айтабыз да. Менде данный боюнча 89 адам кайрылган, именно министрлердин орун басарлары жекече өздөрү кабыл алган. 4 жерденчи 89 адам бар. Жолдорун көрсөтүп, мындай документиңиз жок экен, муну сот аркылуу чечсеңиз болот, муну тиги нотариат аркылуу чечсеңиз болот деп баардык тажрыйбалуу мындай квалифицированный жардам берилди да. Мы сейчас, может быть, уже только Лебедь на русском повторит свое выступление, потом перейдем к Да. вопросам, да? Да. Потому что Еще раз здравствуйте, уважаемые представители средств массовой информации, журналисты. Вот 2 недели назад, 6 декабря, мы с вами здесь, как стартовали декада по оказанию бесплатной юридической помощи, с вами вместе, да? Вот оно завершился 16 декабря, то есть еще 1 день добавили. Особенности декады, это основные задачи Министерства функций, это правовое просвещение, один из основных задач. Вот акция декада тоже по оказанию бесплатной юридической помощи, тоже она была, как рано отмечена, приручена ко дню принятия всеобщей декларации прав человека 1948 года, 10 декабря, Генеральной Ассамблеи ООН. Да? Вот правовое просвещение, оказание бесплатной юридической помощи, защита прав и интересов свободы граждан. Это как раз так и эти мероприятия осуществлялись в рамках декады. Кто принял участие, включая заместителя министров юстиции до наших специалистов и студентов в высших учебных заведениях и юридических факультетов. Да? В рамках декады по всей республике было обращено 6579 граждан. Один из них это 50%, 50 это женщины и мужчины. Примерно так получился. Большинство жителей обратились в Волжской области, это 9351 граждан. Основные обратившиеся статус свой указали как безработные, но это не носит обязательный характер, но мы для статданных их запрашивали. Каждый день через наш сайт, с вашей помощью, средства массовой информации мы освещали в каждый день, сколько граждан обратился, где находится и адреса. Все нам писали через соцсеть, все были, благодарности были тем гражданам, которым нужна помощь в рамках гарантированной государственной юридической помощи, мы сразу назначали адвокатов. Вот представляете, в течение 2 недель мы предоставили 477 гражданам адвокат по рамках государственной гарантированной юридической помощи. Да? 324 это по уголовным делам, 153 это по гражданским делам. Ну, эта декада этому же и не завершится. У нас есть другие проекты, которые мы продолжаем, хукук жардам и онлайн-консультации. И 34 центра бесплатной юридической помощи на постоянной основе каждый день работает. Вот когда мы выезжали с руководством, тоже с 10 до 6, строго там принимали граждан, записывали, адвокатов назначали. Да, ну, вопросы те, которые были по регионам, какие по категории наши коллеги озвучили, но, еще раз говорю, ну, иногда гражданам обычно просто взять свидетельство о рождении для них некоторым трудно могут быть, правильно, да? И вот отсутствие информации, либо не сталкиваются, вот. Эти помощи маленькие, вот хоть маленькие, хоть большие, вот наши специалисты, наши участники и наши партнеры, которые представители МПО, на месте, если этот вопрос решался в устном консультациям, направлением решался. Если надо было составить жалобы, либо заявление, мы там письменно тоже помогали, составляли и направляли. И тем гражданам, которым нужно уже сопровождение адвоката квалифицированного, мы направляли. Эта акция тоже будет продолжаться. Но здесь положительные кейсы есть тоже по Волжской области, Таласской, по всем областям. Но это
мы, Жылдыз, может, лучше раздадим эти информации. Да, например, гражданин Карасуйский... ладно, давайте. Вот, то есть, конкретные задачи были, и конкретные задачи тоже решались, да? Можно, пожалуйста, я хотела уточнить, вот юридическая помощь, это же получается второстепенная помощь. Вот вы говорите то, что по уголовным делам, по гражданским, можете конкретно сказать, какие уголовные дела и по каким статьям Гражданского кодекса будет оказана наша помощь? Квалифицированный, государственным гарантированный юридический помощь – это два вида. Первый – устно-консультационный, второй – квалифицированный юридический помощь. Да? По уголовным делам мы 324 адвоката назначали. Это всем по уголовным делам, это потерпевшим. А по гражданским делам 153. Сейчас Акжол Сабырович подробно расскажет, какие лица получили. То есть по гражданским делам, замечательно, здесь мало обращено, чем по уголовным делам. Еще по административным делам тоже граждане могут обратиться, но в рамках декады по административным не обращались. Но если были административные вопросы, но они были в устном, то есть первичным юридическим помощью. Азусович, подробно по квалификации скажите. Джопер. Я потом. За министра есть еще вопросы? Да, вот. Постоянно телефондан бuyursa болду, бланкен жылда Тура айтасыз, министрлер кабинетинин 7 июндагы 2021 жылдын токтомуна ылайык 114 саны акысыз кеңеш берүү борборуна бөлүнгөн. Азыр атайын аппараттарды, шаймандарды орнотуу, анан эки адистерди окутуу иштери жүрүп атат. Ал жылдын аягына чейин, 31 декабрга чейин ал ишке кирет. Ошол жерде ошол шыр байланыш телефону ишке кирет бул. Ансыз дагы биздин укук жардам KG сайты менен түз жазуу менен бул мигранттарды жазса болот, ким кайсыл жерде турбасын жазып жооп берүүгө болот. Ал эми биздин 34 акысыз кеңеш берүү борборлору бул Бишкек шаарында эки жерде, бул Жибек жолу 381 дарегинде. Ал эми бирөөсү бул биздин юстиция министрлигинин биринчи этажында жүргүзүлүп келди. Калгандары мисалы Ысык көл районунда, Талас областында, негизинен булар Чүй областында нотариалдык кеңселеринин аймактарында жайгашкан. Имараттарында биргеликте жайгашкан, бирден бөлмөлөрдү алган ошол жерлердечи бүт аймактарда. Ал эми бул акысыз кеңеш берүү борбору декадасынын алкагында ошол борборлордон сырткары чыгып, бул базарларга, аянттарга, эл көп топтолгон жерлерге чыгуу менен иш-чаралар жүргүзүлүп келди. Мен жана эки суроо менен биргеликте жооп берип кетейин. Биринчи сиздин сурооңузга. Эң жакшы суроо болду. Биз үчүн дагы абдан ушул кызык болду. Ушул 20 жашка чейинки жарандарыбыз кайсы суроолор менен көбүнчө кайрылат. Ушундай бир маалымат болду. Бизде ушул көбүнчө ушул мурас маселеси менен кайрылышат экен. Себеби ушул ата-энеси өтүп кеткен, же болбосо ушул тууган уруктары менен ушул калып калган мүлктү талаш маселеси, же ошону талаш болбосо кандай ошону оформить этиш маселелери боюнча дагы булар көбүнчө ушул маселелер менен кайрылышты. Андан сырткары ушул жер маселесин боюнча көбүнчө ушул ошондой суроолор менен
ушул категорияда жарандар кайрылды бизге. Биз мен жана айтып кеттим, колдон келишинче жардам бергенге аракет кылып, мына бул жерде биздин коллегалар айтып кетти, бир эле консультация менен чектелбей, колдон келишинче ушул маселесин чечип бергенге да аракет жасадык. И бизде ушундай мисалдар көп, көбү маселесин ошол биздин декада алкагында маселесин чечип алган жарандарыбыз да көп, аз эмес. Анан на ваш вопрос относительно, да, касательно, ну, знаете, здесь вот так, я вам вот так поясню еще раз, чтобы нашим и вам, и нашим слушателям было понятно. Юридическая помощь в рамках системы ГГЮП, мы его коротко так называем, она делится на два вида. Это консультационная помощь и квалифицированная. Говоря простым языком, первый вид юридической помощи – это помощь, оказываемая в виде устных письменных консультаций. Она оказывается не только Министерством юстиции. В рамках закона ее обязаны оказывать все государственные органы, органы местного самоуправления, в том числе некоммерческие организации, юридические клиники и так далее. Но Минюст выступает координирующим органом. Он вот эти вещи продвигает, реализует вот эту политику. Поэтому здесь надо правильно понимать, что консультацию обязаны давать абсолютно все субъекты системы ГГЮП. А вот квалифицированную юридическую помощь, это помощь, так называемые услуги бесплатного адвоката, его могут получить только определенные категории граждан, ну, так скажем, малоимущие и так далее, в рамках уголовных, гражданских и административных дел. Вот мы, когда говорили о статистике, вот эти 300 с лишним граждан, мы обеспечили их именно вторичной, так называемой, квалифицированной юридической помощью. И вот из этих 300 граждан половина это граждане со статусом потерпевшего. Одна часть это граждане уже подозреваемые или обвиняемые в уголовных преступлениях. Поэтому мне законодательство не позволяет это раскрывать, кто, каким гражданам, по каким этим мы предоставляем. Поэтому я вам так вкратце вам говорю. Поэтому здесь вопрос касательно вот уголовных дел, она очень такой щепетильный и очень такой болезненный. Да? Поэтому мы, когда обеспечиваем граждан именно помощью в рамках уголовных дел, это абсолютно мы соблюдаем конфиденциальность, абсолютно точно и квалифицированно подходим к каждому поставленному вопросу. Вот касательно гражданских дел, там я вам четко скажу, что большинство граждан мы обеспечили адвокатами касательно наследства, касательно вопросов раздела имущества и касательно вопроса недвижимое и движимое имущество. Ең жақсы суроо. Мына ушул жерде мен тактап кетейин ушул суроо боюнча. Мамлекет тарабынан азыркы учурда ушул адвокаттарга карата, мындай жөнөкөй тил менен айтайлы, айлык майына гонорар деп коелу, 3 эсе көбөйгөн. Мен сиздерге мисал катары айтып кетейин. 18-жылы мамлекет тарабынан 15-16 миллион ушул адвокаттардын тарифине каралган болсо бюджеттен, 19 жылдан баштап 74 миллион сом каралган. Бул эмнени айтат? Бул деген ошол адвокаттар берип аткан жумушуна татыктуу гонорар төлөп берүү мамлекет эсебинен. Бул деген сапат жагынан дагы ушул берилип аткан юридикалык жардамга өтө чоң таасирин берген бир суроо болуп жатат. Мына сиздерге дагы маалымат иретинде айтып кетейин. Жакында адвокаттардын съезди, экинчи съезди болуп өттү. Биздин урматтуу президентибиз да катышып, ошол жерде жакшы бир өзүнүн сөздөрүн айтып кетти.
адвокаттардын ушул берип аткан юридикалык жардамдын сапатын көтөрүү маселесин койгон. Сөзсүз бул ушул адвокатка мамлекет тарабынан төлөнүп берип аткан ушул гонорардын ушундай байланышы бар экендиги ушул сапатка деп маселе коюп, ушул 2 эсе бунан ары да ушул азыркы тарифтен дагы 2 эсе көтөрүү маселесин койгон. Бул өтө туура ушундай сөз деп ойлойм. Биз азыр ушунун үстүнөн иштеп жатабыз. Буйруса ал тарифтерди дагы 2 эсе көтөрсөк, мына сиз айткандай адвокат деген биздин системага профессионалдуу, татыктуу, мындай жакшы өзүнүн жумушун так аткарган адвокаттар да кире башташты. Сиз айтып аткан маселе боюнча биз ушул мамлекет кепилденген юридикалык алкагында өзүнүн стадиялары каралган. Ушул биринчи стадиядан баштап ушул сот бүткүккө чейин жалпы ушул стадиянын негизинде биз акчалар майына каралган, аны төлөп беребиз. Башынан аягына чейин. Жетиштүү. Мен сизге жалпынан айтып кетейин, бизде азыр системада 450ден ашык адвокаттар бар. Бул биздин жарандарга түшүнүктүү болуш үчүн бул адвокаттар мамлекеттик адвокат эмес. Мамлекеттик адвокат деген да түшүнүк жок өзү. Булар жеке адвокаттар. Жеке адвокаттар менен мамлекет мына юстиция министрлиги менен тийиштүү келишим түзүп, келишим негизинде иштешет. Ушул декаданын алкагында ушул бардык биздин адвокаттар дагы катышты. Жерлерде көбүнчөсү ушул жанакы график менен турган адвокаттарыбыз, ошол борборлордо иштеп аткан биздин график менен турган адвокаттарыбыз көбүнчө ошолор катышып берди. В рамках декады я вам хочу сказать следующее, что в целом участвовали в том числе адвокаты системы гарантированной государством юридической помощи. В настоящее время у нас в реестре более чем 450 адвокатов. И здесь очень важно отметить, чтобы для наших граждан было понятно, адвокаты – это не государственные адвокаты, и вообще нет понятия государственный адвокат. Это частные адвокаты, с которыми государство заключает соответствующий договор на оказание бесплатной юридической помощи. То есть помощь юридическая для граждан бесплатна, а для адвокату со стороны государства оплачивается соответствующий гонорар. И в рамках декады наши адвокаты очень активно приняли участие. В основном это адвокаты, которые непосредственно работают в наших центрах. Вот этих 34 центрах. И адвокаты, участвующие в системе ГГП, тоже участвовали в рамках проводимой нами декады. Бул жерде бир тиын каражат бөлүнгөн жок. Бул өзүбүздүн юстиция министрлигинин тарабынан жыл сайын уюштурулуп аткан акция. Бул жерде биз мамлекет тарабынан бюджеттен бир тиын акча иштетпейбиз. Бирок анча мынча ушул керектүү немелерге плакат, эмелер, буклет, суклет, тийиштүү ушул кагаз, ручкаларга ушул биздин донорлор жардам берип келе жатат. Быйыл ушул жылкы декаданы биз өзүбүздүн күчүбүз менен өткөрдүк. Мына буга чейинки декадаларга жардам берип келишип аткан. Ушул быйыл биз өзүбүздүн юстиция министрлигинин күчү менен ушул декаданы өткөргөнгө мындай бир мүмкүнчүлүк болду.